Бүгінгі күнде Жалал Абад мемлекеттік университетінің экономика факультетінің жанында тұрамыз. Бұл жерге келгеніміздің себебі мол жерге мусорларын алып шығып таштап өрттейді екен. Ешқандай Жалал Абад мемлекеттік тазалық ишканасы менен договор түзүлгөн эмес экен, келишим жок экен. Бүгүнкү учурда булар топтолгон мусорду өрттөп азайтып турушкан. Бүгүн азыр биз укук бузуулар кодексинин 177 бернесине ылайык 23 000 айыппул салып бердик Жалал Абад мемлекеттик университетине. Бул азыркы түзгөн протоколубуз менен оюмча азыр 3-чү протокол түзүлүп атат. Буга чейин 2023 жылы АТФ окуу жайында маселе түзүлгөн. Бүгүн мына ушул жерде болуп атат. Буга чейин 3-чү укук бузуулары